Кытай жарандары боюнча маалымат айтып коеюн. Урматтуу эл журт, акыркы маалдарда ошо Кытай жарандары боюнча мамлекетибизде ар түрдүү сөздөр чыгып, кытайлар басып кетти, кытайлар талап толоп алды, кытайлар баардык жерди ээлеп алды деген көптөгөн туура дагы, туура эмес дагы сындар айтылып атат. Туура жагын айтканым, туура, Кытай мамлекеттен келген жарандар көбөйдү. Себеби мамлекетибизде чоң чоң ири проекттер пайда болду. Мамлекетибизге башка мамлекеттер ишенич көрсөтүп, биздин мамлекетке дагы ири ири проекттерди курса болоор экенин, ошондо талап тонолбой калаар экенин, мамлекетти инвестиция алып келсе болоор экенине башка мамлекеттер ишенди. Мына акыркы 2 жылда, айрыкча акыркы 2 жылда ошол мамлекетке ири ири инвестициялар келе баштады. Кыргыз Кытай темир жолу, бул эгерде буюруп ушул проектибиз бүтүп калса, 5 жылда бүтөт деп атат. Азыркы күндө жок, биз 3 жылда бүтүрөбүз деп атышат. Эгерде ушул бүтүп кала турган болсо, Кыргызстанга жылына эң эле жок дегенде 500 миллион доллардан акча түшүп турат транзиттин өзүнөн эле. Биз уже мурдагыдай тупиковый мамлекет эмес, биздин мамлекетибизден өтүп турган, бул жагы Каспийге чейин, биягы тиги эле Кытайдын башына чейин бара турган жолубуз болуп калат. Мына ушуларды курууга жумуштар тартылган. Көптөгөн чоң ири ишканалар курулуп атат, ири имараттар курулуп атат. Чын айтыш керек, 20-30 этаждуу имараттарды тез аранын ичинде сапаттуу курушка биздин кыргыз курулушчуларыбыз, кыргыз жарандарыбыз даяр эмес экендигин биз билдик. Себеби ушуга чейин андай нерселер курулган эмес, жасалган эмес. Чоң чоң завод, фабрикалар курулбастан, биз бир гана ушул майда чүйдө курулган нерсени талкалап сатып жегенге гана маш болуп калыппыз. Бирок азыркы күндө ушул нерселердин баары кайра кайтарылып, ошол кээ бир чоң чоң инвесторлордун жардамы менен иштеп атабыз. Дагы бир жолу айтайын, бизге келтирген ушу жарандар көбөйүп кетти деген мындай претензияның туура, бирок ошол эле мезгилде аларды иштетишибиз керек. Ар бир мамлекетке кирген кытай жарандары визасы менен кирет, өздөрүнүн убактысы болот, 2 айдан бир жылга чейин трудовой виза деп коет. Ал эми жанагы туристический визасы 14 күндөн болот. Визасы бүткөндөн кийин аны керектүү мамлекеттик органдар текшерип чыгарат. Кечээ мына жанагы объездной жолдо Бишкекте болгон конфликтте визасы бар эле, өзү бир жылдык визасы бар, келип иштеп аткан эле кытайлар менен биздин кыргыздар конфликт болгон. Алар жөн ээн баш жүргөн кытайлар эмес. Алардын азыр 14ү камалып, СИЗОдо отурушат ошо ээн башты кылган үчүн. Андан сырткары эгерде Москва шаарында жашап жана эмгектенесизби? Медициналык кызматтар керек, бирок алар сизге кымбат жана сапатсыз сезилет. Омбем клиникалар тармагы сиздерге өз кызматтарын сунуштайт. Бүгүнкү күндүн талабына жооп берген заманбап жабдыктар менен кесипкөй дарыгерлер сиздерди күтөт. Бизде сиз стоматолог, тиш дарылоонун баардык түрлөрү, уролог, невролог, лор, терапевт, хирург, окулист, педиатр, УЗИ жана башка дарыгерлердин кеңешин алып дарылануу мүмкүнчүлүгү бар. Умбем клиникалар тармагы — бул жогорку сапаттагы медициналык жабдыктар менен камсыз болгон профессионал дарыгерлер. Сиздердин ыңгайлуулук үчүн Умбем клиникаларынын Москва шаары боюнча үч медициналык борбору иштейт. Өзүңүзгө ыңгайлуу даректи тандап, медициналык кызмат алсаңыз болот. Ушул ай ичи бизге келип, төмөндөгү кызматтарга арзандатуу менен медициналык кызмат алыңыздар. Ден соолугуңузга кам көрүүнү эртеңкиге калтырбаңыз. Умбем Клиник Москва. Алардын визасы түгөнгөн болсо, алар сөзсүз түрдө чыгарылат. Алардын баардыгы реестрде турат. Эч кандай кытай сансыз басып кетип, сансыз эле ээлеп алган жерлери жок. Баардыгын отчет учетто турушат. Ал эми аны кээ бир жанагы деструктивдүү адамдар туура эмес пайдаланышып, туура эмес чыгарып атышат. Ушуга көңүл буруп коюңуздар. Мен бир мисал айтып кетейин. Өзүм интернеттен көрүп калдым, бир жигит ыйлап атат. Прям айтып ыйлап атат: «Мен жумушсуз калдым, мына мени түндө жумуштан чыгарып жиберишти, түнкү клубду жаап салып, балдарым ачка үйдө ыйлап отурат», — деп. Мен айттым: «Ай, алып келгилечи ошол баланы, кандай бул бала экен, мен жумуштап берейин», — деп. Алып келсе, ал бала менен баарлашсак, ал айтат: «Мен эч кандай бала чакам деле жок, — дейт, — эч жерде иштебейм деле, — дейт, — эч кандай жумуштан мени эч ким кууган деле жок», — дейт. «А эмне үчүн антип интернетке айтып атасың?» десе. Эми мындай хайп кылып айтып коеюн дедим да дейт. Аны болсо 10 миңден ашык адам көрүптүр. 5-6 миң адам ага ишенип алып туруп, ар түрдүү сообщениялер жазып атат. Бийлик ушундай да, мынтип кууп чыгат да, монтип бала чакасы акчага калыптыр да, эми мунун бала чакасы ким багат деп, жанагыдай деструктивдүү нерселер жазып атышат. Дагы бир кыз ошентип, бир келин ошентип жазган экен. Ошо келинди алып келгилечи десем, ал келинди алып келишти. Аны менен сүйлөшсөк, ал Дордой ассоциациясында иштейт экен. Ал айтып атат: «Мен, — дейт, — бала чакам ачка калып, азыр ыйлап отурат, мен билбейм эмне кылышымды», — деп, баягы келин интернетке ыйлап атат. Дордойдо иштейт экен, 1000 доллар айлык алат экен. Дордой плазада бир бутиги бар экен, ал жерден 3-4 миң доллар пайдасы табат экен. Аны айтып атабыз: «Ай, карындашым, эмне үчүн анан мынтип чыгарып атасың?» — десек, «Элдин баары чыгаргандан мен да чыгарып коеюн дедим да», — деп коет. Мына, көрдүңөрбү? Ошондуктан ушундай чагымчылдарга ишенбеш керек. Чагымчылдар элди козутуп, жасап аткан иштерди тетириге бургандар бар. Ал эми биз, мамлекеттик органдар, айрыкча ушу Садыр Нургожоевич башында туруп алып, күнү түнү дебестен элдин камын көрүп, элибиздин ушу жакшыраак жашаса экен, инфраструктурасын өзгөртсөк экен, жашоо турмушуна кайсыл бир деңгээлде жардам берсек экен деп аракет кылып жүрөбүз. Урматтуу эл журт, кытай жарандары боюнча ошон үчүн эч кандай кыжаалат болбоңуздар. Эч кандай кытай каптап кетпейт. Мына биз турабызбы, эч кимди каптатпайбыз. Биз дагы силерге окшогон эле патриотторбуз, мекенчилдербиз. Элибизди, журтубузду сүйөбүз, Кыргызстаныбызды сүйөбүз. Кыргызстаныбыздын ар бир ташыны кымбат карайбыз. Ошондон эч кыжаалат болбоңуздар, кудай кааласа. Кытай жарандары бизди каптабайт, алар иштегенин иштейт, курганын куруп берет, кайра убагында чыгып кетишет. Муну биз, мамлекеттик органдар, гарантия менен карап турабыз.